Ассалому алейкум, достор, Ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Сатууга, туугандар, мына ушул 1 жаштагы кара эгер тай чыгат. Азыр кыргыз жылкы, туугандар. Породасына келсек, ак кашы, аркаңы бир бутак, сол жамбашында ушундай ак дак бар экен, туугандар. Буту, колу, ден соолугу жакшы экен. Ал жагына ээзи жооп берет экен, туугандар. Сооруларын көргүлө, бою, башы, бийиктиги, чоңдуктары жакшы экен. Алымкулке, тайдын баасы канча? Тайдын баасы? Баасын айтып коюңчу, Алымкулке, өзүңүз. Баасы 80 000, жолуна кичине кеми бар. 80 000 кеми бар экен, туугандар, жолуна өтүп берем дейт. Тайды көрдүңөр, туугандар, кыргыз жылкы. Могу дагы өзгөчө экен. Жамбашынын агы бар. Бир бутак экен, туугандар. Буттары таза, эч бир жеринде шишиктери жок экен. Туяктары, баштын формалары, дареги аксы да, туугандар. Номерлерди астына жазып калтырабыз. Жеткирүү кызматтары бар, буюрса.